Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин каналыбыздын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөр, кыргыз элим. Бүгүн Ош Чапалак унаа базарына түштүк. Саарлап эле мына жакта көрүп атасыздарбы, унаалар көп. Азыр мен кичине элдер көбөйүп, унаалардын ээлери келгенден кийин бир катардан съемка кылайын. Андыктан видеого лайк басып, туугандар, жакшы маанай менен көрүп туруңуздар. Анан реклама боюнча ылдыйдагы номерларга байланышсаңыздар болот, туугандар. Бизнес тармакта машинаңызды сатам десеңиз же үйүңүздү, боло берет бизге. Мына ушинтип биз Чапалак унаа базарынан баардык кыргыз элибизге, жалпы көрүүчүлөрүбүзгө салам айтабыз. Туугандар, бүгүн ушинтип кезек орус унааларына келип калды. Андыктан сиздерден колдоо, лайк, туугандар. Баарыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Бүгүн Жапалак унаа базарына, туугандар, Нивалар көп түшүптүр. Мына бул Нива 600 000 дейт, туугандар. 2015-жылы чыгарылган экен. Мына ушундай титан дискаларда, дөңгөлөктөрү кышкыбы же сезонкабы, ээсинен сурап көрөсүздөр кызыккандар. 0551 59 71 31. Үстүндө мына ушундай эмне деп коет эле, бул кошумча багажбы, салондору, туугандар. Ээси келе элек, базарды баштадык. Нивалар көп түштүр. Бир Нива, эки, үч, төрт, наракта дагы беш, анал жерде дагы Нива турат, туугандар. Ниваны сүйгөн адамдар, агаларыбыз, аталарыбыз, азыр сиздердин чыгарылышыңыздар болот. 07-ни дагы, 06-ны да тартабыз. Мына бул төрт эшиктүү Нива экен, 2020 экен, 77 менен 36 81 06, 1,7 объем, туугандар. Салондор жабык, баасы жазылган эмес. Баклажан түстөгү мына ушундай Нива, тууган, 4WD. Бул жакта дагы Опель эле турат. Эми базардын ичине кирдик, туугандар. Мына ушинтип мына ушул Нивадан баштайлы, туугандар. Бул дагы жаңы экен, азыр келип эми ээси жуйт. 2017 экен, 0551 19 19 00, туугандар, телефон номерлары. Так, титандар, дискалар титан. Мына ушундай көргөнүңүздөрдөй, туугандар. Мына бул да сонун экен акка караганда, бирок ак дагы жакшы эле көрүндү. Мына ушундай Нива. Андан кийин анын жанында дагы мына ушундай ак Нива бар экен, туугандар. Бул 2015 экен. Телефон номерлары 0990 менен 28 78 58. Мына ушундай. Анан сигналын арчып атабы, эмне? Туугандар, дагы Нива, дагы Нива, российский номурда экен, темир. Мына ушундай башкача түстөгү стилде көрүп атасыздар. Дөңгөлөктөрү дагы өтө сонун, шпой көрүп атасыздар. Салондоруна келсек, мына ушундай салондорду көргөнүңүздөй, спортивный экен. Салондор кеңири. Сизденби? Спортивный экен. Спортивный экен. Жайлоого ама жарайт да, кара кулжа алай. Жайлоого өтө сонун. 2009 экен, бул 1,7 экен. 59 89 69 69. Баасы жазылбап турабы? Чалып сурай берет эми ээлерчи. Жазылбаптыр да. 07 07 07 кызылынан, туугандар. Так, ассалому алейкум. Ака, кандайсыз? Жакшысызбы? Иштериңиз жакшыбы? 07-ни канча деп атасыз? 17. О, бул сонун жасап койсузбу? Туугандар, карагыла, мыналар Тесла кылып коюпту да. Сонун. Караңгыда көрүнөт окшойт бул, аба? О, замок ачылы экен. Бир ачып көрбөйсүзбү, бир көрөйлү. Канча деп атасыз машинаны? Болушу 200гө берип барам да. 200гө болушу берип берем дейт. Жакшылап сүйлөшүп көрсөңүздөр, абам кичине коюп бериши мүмкүн. Коюп берем дейт. Жакшы. 2007 1,6 экен, туугандар. Мына ушул номерларга чала бересиздер. 755 888 400, акам кызматта. Ана ака. Туугандар. Ай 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 ай. Ага, буну караңгыда тартыш керек экен да. Мынаны карагыла, Бул караңгыда тартыш керек экен да буну. Прибор электронный. Сонун жасап коюптур, а? Өзүңүз жасаттыңызбы? Жок, ошону угуп алып келдим. Ошол жактан келген, а, ошол бойдон. Болду, аба, сүйлөшөбүз. Мына номурбу? Ана номер. Мына ушул азыркы мен айткан номерларга чала бересиздер, анан болду. Варианттар барбы машина болсо? Наличие болду. Абам баягытан бери сигналды басты. 07си канча экен? Ассалам алейкум, аба. 53 менен 17, 19, 17 экен, а? Канча деп атасыз? Баасын айтып коюң. 270 дейт, мына. Көрдүңүздөр, туугандар, 07. 58 000 пробегтейби? Мына сиздер көрүп тургандай, аркаларын айландырып, айландырып тарттым. Машина жүрүп турат. Абам азыр келип эле эми тазалай баштады. Каерден келдиңиз, аба? Ассалам алейкум. Ноокаттан келдиңиз, жакшы. Сатылып кетсин. Мынаны да жууп атат экен эми. Мынаны көрсөтүп кое берейин. 2011, туугандар, 999 менен телефон номерлары 20 19 00. Машина темный зеленый түстө. 21 07. Кыргызстандагылар Жига деп эркелетсе, казактар кандай эркелетет? 07 кой дейм. Ахаха, жакшы. Жакшы. Туугандар, мына ушул ылдыйлап кете беребиз. Азыр бул жакта көгү дагы бар, 06лардын тазасы дагы чыккан, бир катардан көрөбүз. Мына бул кимден экен, кимден болду? Көгүнөн, туугандар, 07нен. 320 000, 2011 жылы чыгарылган, 0557 71 00 01. Краска родной окшойт. 320 000 дейт. Машина чирс окшойт, гарантия бар окшойт машинага. Турушту караңыздар. Хабар. Машина сонун экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү краскасын? Мынау суу күнгө күйүп калды дебеңиздер мына. Айландырып, айландырып тартайын. Мына. Краска жайында экен мына. Мына, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Байланышасыздар. Ол жигиттин 07си канча экен? Ассаламу алейкум. Ден соолук жакшыбы? Канча сурап атасың 07ге? 300 000. Жылы канча? 2011, туугандар. 300 000 сом. 2000 канча келген? Свежий келген. Канча болду келгенине? Бир ай болду дейт, туугандар. Мына. Сиздер көргөн 07 свежий келген дейт. Жакшы машина. Шумка болгон окшойт, а эшиктери? Түбүнөн бериби? Полный шумка болгон экен. 300 000 кеми бар. 2011 жылы чыгарылган машина 07, сырткы абалы өтө жакшы, туугандар. 0550 37 77 17, 2011 16. Машина барбы, жигит? Мына ушул номерларга байланышасыздар. Андан кийин келе 07, мына ушул казан неме, мына ушул спортивный дискадагы молодежный 07 бар экен мына жерде. Күмүш түстүү, туугандар, баасы жазылып аптыр. Кызыккандар чаласыздар. Ээсин күттүк. Кечирээк келет окшойт. 2011, туугандар. Чала бересиздер, номерлары 226 342 45 345. Кийинкиси деле 502 менен 345 345, Ошка сал. 07 07. Ассаламу алейкум. Канча сурап атасыз, ака? 200 000 кеми бар. 15 күн болду келгенине. Келгенине 15 күн гана болду дейт. Мына ушул номерларга чалсаңар, 0550 50 50, жок, 50 00 84. Газы бар дейт. Газ барбы? Газы бар. Жакшы. Чирик маселеси кандай экен, ака? Каеринен келди Россиянын? Кайсы областынан? Казан. Казандан келдиби? Жакшы. Казандан келип тур, туугандар. Байланышабыз, сүйлөшөбүз. 07 канча экен? Акчасы канча, ака? 250. 250. Салондор, туугандар, чырс чырс экен. Номерлерди айтың эми, ака, сүйлөшөйлү. 0555 алам дегендер, алам деген. 00 15 06. 15 06, туугандар. Байланышыңыздар ушу номерлорго. Машинасы, багажды ачынчы, ака, бир көрөйлү. Азан 07 менен дегендер, кызылына эми кызыккандар бар арасында. Мына ушуну дагы көрүп көрүңүздөр бир аз, багажын ачайлы. Жаңы эле келди, канча болду келгенине? 3 ай болду. 3 ай болуптур, туугандар, келгенине. Көрөйлү мына. Көрдүңүздөрбү? Запасной дөңгөлөктөрү бар жогу жайында. Байланышабыз, ака. Кызыккандар чалабыз. Баасы чыкса алабыз. Мен анда базардагы өзү таза кандуу родной болбосо дагы мына ушул 07ни көрсөтөйүн, өтө сонун кылып жасап чыгыптыр. Бамперлерди көрдүңүздөр, туугандар. Өзүнчө эле рестайлинг болуп кеткен бул жер. Дөңгөлөктөрү бар жогу. Не десем эми, кышкы шпой экен эле, туугандар, темирлер түшүп калыптыр. Машинанын сырткы абалын өтө сонун жасап чыккан. Өтө сонун, туугандар. Салондордон бери жакшы. Кааласаңыздар, мына көрсөтөйүн. Мына ушундай салондорду. Мына. Туугандар. Саласыздар дагы мына магнитофондор. Мына, туугандар, салондор. Ай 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 ай. Минсең ушу 07ни мин дейт. Туугандар, 21 07 эмес, бул 06, кечиресиздер. 06. Баасы 250 миң, кеми бар. Байланыша бересиздер. Телефон номерлары 0552 22 40 00. 2000 жыл чыгарылган, бул 5 ступка, туугандар, коробка. 5 ступка. Анан, туугандар, айта кетчү нерсе, мына жерде дагы 07 06 турат. Көгүнөн экен да бул. Бул дагы тазадай го. Бул дагы таза экен, жуулбай турат да азыр, туугандар, просто. Азыр ээси келип мышкалап буну нары бери мочалкалап сонун кылып жуйт. Жуугандан кийин көрөсүздөр, базарга түшүп келе бериңиздер. Бул да дөңгөлөктөрү кышкы шпой дөңгөлөктөрдө экен. Телефон номерлары 0773 56 46 22. 2000 жылы чыгарылган, 1.8 экен. Приора. Приора, ээси жок экен, туугандар. Кимден болду экен? Багаж ачык турат. Нива 2009, 1.6. Мына ушундай спортивный вариантта, туугандар. Дискаларды көрдүңүздөр. 79 менен 24 08 08. Чаласыздар номерларына. Басын билесиздер.